Социалдык чыңалуу күчөп баратат. Кыргыз почтасы мамлекеттик ишканасынын башкы имаратынын алдына бүгүн 50'den ашуун почта кызматкери митингге чыкты. Алар айлыгын 50%'ga жогорулатууну, ошондой эле өткөн жылдын эсебинен берилбей калган жылдык сыйакыны төлөп берүүнү талап кылышууда. Зарплата меники 5000-6000. Элдин барынын айткандан уяласың. Канча зарплата десе жетет деп коюсуң. 5000-6000'ден өйдө зарплата ала элекмин. 15 жыл болду иштегениме. Бригадир Паштальонов. Айлык 5 жылдан бери көтөрүлө эле экен. Орточо эсеп менен маяна 4-5000 сомду түзөт. Эмгек акы аз болгондуктан жумушка жаштар келбейт. Кызматкерлердин 90%'ын пенсионерлер түзөт. Алар иштөөгө шарчок жана жыл сайын почта бөлүмдөрүндө жумуштун көлөмү көбөйүп баратканын белгилешти. План дейт. Планда ошол конверт сатмай, планыңар кылган жок. Ал планды каяктан алып атат? Ал план илгерки планда. Мурдагы жыл менен 5 кол тең эмес дегенде биз ал планды каяктан алышыбыз керек? Азыркы элдердин бүт бары телефондон төлөп атышат төлөмдөрдү, туурабы? Немеден төлөп атышат? Ар кайсы банктардан барат, банкоматтардан барып төлөп атат. Анан бизге планды бергенде келип ал кишилер бизге төлөбөсө биз эмне? Биз эмне эмеспиз да? Аларды барып келе алчы бизден төлөчү деп айта албайбыз. Кызматкерлер белгилегендей коммуналдык кызматтар, каттар, гезиттер жана пенсиялардан тышкары былтыртан бери Коопсуз шаар долбоорунун бакыт каттарын жеткиришет. Өткөн жылы ушул долбоордун эсебинен маяна көтөрүлөт деген убада дагы аткарылган эмес. Жалпысынан Кыргыз почтасы элге кызматтын 120 түрүн көрсөтөт. Ал эми ар бир жеткирилген кат үчүн почта кызматкерине болгону 1 сом 88 тыйын төлөнөт. Ошо адрестер толтура биздин Бишкектечи. Мисалы Алматинский 2 тиякта да бар. Мо село Лебединовкада да бар, Көкжарда да бар, бизде да бар. Анан ошо каттар монту бир айлап айланып жүрө берет. Ошо каттардын баарын дасыл возвратка алып, убактыбыздын бүт баары кетет. Анан бизде азыр данный момент бир почтальонубуз 2 жылдан бери эмеге чыга элек. Отпускага. Почему? Потому что анын ордуна биз иштебейбиз. Иштегенге шартыбыз жок. Ошону менен катар эле митингчилер ишканада чиновниктердин саны арбын экени, директордун 3 орун басары бардыгын айтышып, жетекчилик курамды кыскартууну талап кылышты. Катардагы почточулар жылдык планды аткарып, ай сайын жашоо минимумуна ылайык келбеген акча алышса, департаментте отурган 100 чукул аткан минер, алардан 5-10 эсе көп айлык жана сыйакы алаарына нааразы экендиктерин 1,5 ай мурда келген жаңы жетекчисине айтышты. Эмне үчүн собрание кылып, ушундай митинг келе, ушул кадрлар, байкуштар монтип титиреп калчылап, азыр чыгыш керек. Эмне үчүн? Эмне үчүн 1,5 айдан бери генеральный Кыргыз почтасында отуруп, анан сиз азыр митинг кылганда ушинтип баарыңар жооп берип атасыз? 700 кишинин 60-70 вакансиясы бар экен дедим. Бул жерде реорганизация кылып, жанакы возрастной люстрация дегенди кылыш керек. Бул бир зарплатты кайра равномерный перераспределение кылышыбыз, булардын өзүлөрүнүн катышуусунда жасаш керек. Митингдин катышуучулары эгерде алардын талаптары аткарылбаса, анда алар Кыргыз почтасы ишканасынын жетекчилигин кызматтан кетирүүнү талап кылышаарын билдиришти. Ошондой эле өлкө жетекчилигине чейин арызданып, аталган мекемени жоюп салуу талабы коюларын кошумчалашты. Чынара Нурсейитова, Калыс Акибаев, Нью ТВ.